Рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, ассалому алейкум. 3000 жылдык тарыхы бар, ал эми азил тамашага бай ордолуу Ош шаарынын тургундары, амансыздарбы? Мына карантин бүтүшү менен сиздерге бир ырыс ысырык салып бердик, а? Көз тийбесин, көз тийбесин. Көз тийбесин деп. Эч кимге жукпасын, эч кимге жукпасын. Негизи ушул мына Ильяс, Ау. Алгачкы сахнага 2002 жылы 8 апрелде ушул Киргизия кинотеатрында чыкканбыз, досум. Ооба. Туп туура 19 жылдын жүзү болуптур, досум. 19 жыл болуптур. Карачы, 19 көз жыл. ачып жумгунча театр дагы мынтип жакшынакай болуп өзгөрүп кетти. Өзгөрүптүр. Театр өзгөрдү, эл өзгөрдү, сен өзгөрдүң 19 жылда, э? Туура. Сен вообще өзгөрбөдүң, досум. Жок, мен эмнеге мен Сен келгенде ушундай элең, до сих пор ушундайсың, досум. Эл деле билет, досум, мен эмес. Жок, Мына, болгону кийимиң өзгөрдү, досум. Ата көзүң өзгөргөн жоксуң, досум. Билем го мен. Эми кантсе дагы өзгөрбөй, кайсы жерде болсо дагы, кандай болсок ошондой болчу жүрөлү. Эми концертке, бүгүнкү концертибизге кандай келдиңиздер? Кайсы жактан угуп келдиңиздер бүгүн концертти? Көбүнчө рекламадан угуп келишет. Рекламадан угуп келдиңиздер, э? Афишаны, көчөдө илинген афишаларды, рекламаларды көрүп, окуп келдиңиздер да? Туура. Эми сиздерден бир нерсени суранат элек да, ушул рекламаны окугандан кийин жөн гана окуп коюп эле кетип калгылачы. Афишаны окуйсуңар дагы, жөн кетпестен жыртып кетет экенсиңер, эй. Туура. Силер жыртып кеткениңерден кийин ордуна башка бир жарнаманы алып келип туруп илип коет экен. Анын үстүнө башка рекламаны алып келип илип коет экен дагы, концерттин темасы өзгөрүп калат экен. Мына бүгүнкү эле концертибиз, өткөндө мен аркадан кирип келе атсам, реклама илинип туруптур, темасы өзгөрүп калыптыр. Нарынбек Молдобаев кеңейтилген 2 комнаталуу квартира берилет деп коет. Концерттин темасы. Ал эчтеке эмес, туура айтасың. Мен кече жакында бир реклама көрдүм. Өзүмдүн эле атамдын рекламасын. Не деп? Рахман Разыковду тазалаганы 2 бала, 2 кыз керек деп жазып коюптур. Жок, ал эчтеке эмес. Дагы бир рекламаны көрдүм. Самара Каримовадан бесплатный доставкасы менен козу гриль деп жазып коюптур. Мен өзүмү көрдүм. Не деп? Каныбек Разыков ижарага берилет деп коюптур. Карасаңы? Жакшы, ижарага берилсең жакшы. А меники жазылып калыптыр. Ильяз Иманалиев итке сөөк алабыз деп жазып коюптур. Мен дагы бир рекламаны көрдүм. Элестесең, Тынар Курбаналиев 3 жашар торпок сатылат деп коюптур. Жок, кантсе дагы бүгүнкү концертибизге келип отурасыздар. Бүгүн сиздер менен ушундай жакшынакай ыйык сахнада маңдай төскөй көрүшүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Бүгүнкү тамашабызга дагы бир ирет кош келипсиздер. Келиңиздер, анда эмесе көпкө күттүрбөстөн бүгүнкү концерттин себепкерин сиздердин кол чабыңыздар менен сахнага чакырайлы. Өзгөчө куудул, обончу, аткаруучу. Өзгөчө чыгат. Өзгөчө чыгат. Ал жагын дагы айтып коеюн. Мындай башка ырчыларга окшоп, башка куудулдарга окшоп, мындай өзгөчө чыгыш жасайт азыр. Өзгөчө чыгыш жасайт. Ошол жагына көңүл буруп, бир аз кол чаап, колдоп берип койсоңуздар. Бүгүнкү концертибиздин башкы каарманы сиздердин кол чабыңыздар менен сахнада Нарынбек Молдобаев. Кана эми? Апа. Ай, ох, Ой, өлө, жетим өлдү го ана. Ай, бай, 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 Жо, мен бай, Каныбек, бай, мен башта эле айткам, ушу Ой, бай, бай, өзгөчө бай, түшпөй эле бай, бай. коюң деп аткам. Мынтип чыкпай эле койсом өлөмбү? Эмне болду? Нар, Ох, жаман бийик экен, а? Кийгин коюң, мунун чечиң, эмне болдуңуз? Тобо кылдым, э. Эми эмне болдуңуз, э? Жакшы эле түшүп аттыңыз эле го. Жо, биягын байлапмын да, жиптин тиягын байлабай коюп турмун да. Эми сиз дагы кызыксыз да, Нарын аке. Мындай жөн эле чыксаңыз болбойбу беле? Ооба да, жөн эле Жанагы Самара карындашымды туурап коеюн дедим да. Кимди? Самараны. Сиз Самара Каримованын туражыңыз үчүн, Нарын ака, сиз биринчи Асан акеге тийишиңиз керек. Жок, Каныбек, Асан акеге тийиштен мурда Нарын ака биринчи Асан акеге мынау өң менен жагыш керек. Жагаардан мурда сиз биринчи дүйнөнү апаңыз менен таанышыңыз керек. Жок, кая тур. Жок, дүйнөнү тааныганыңыз эчтеке эмес. Сиздин көйнөгүңүздүн гүлдөрү тирүү болуш керек. Билбейм, дүйнөнү апам менен тааныдымбы, гүлдөрү менен тааныдымбы, билбейм го, бирок азыр могу жактан түшүп келатканда точно энемди тааныдым да. Нарын ака, негизи эми сиз кайсыл жактан чыксаңыз дагы, өйдөдөн түшсөңүз деле, Самара Каримованы туурап өйдөдөн түшсөңүз деле, Филипп Киркоровду туурап ылдыйдан чыксаңыз деле, баары бир сиз элге Куудул Нарынбек Молдобаевсиз. Сиздердин назарыңыздарда Куудул Нарынбек Молдобаев. Эми, урматтуу Ордолу Ош шаарыбыздын тургундары, меймандары, жалпы ушул улуу муундагы куудулдардын атынан, Куудулдар академиясынын атынан, жалпы мына Ош жергесиндеги Ошингтондун таланттуу жигиттеринин атынан сиздерге сагынычтуу ысык салам айтып коюуга уруксат этиңиздер. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Мы очень-очень рады вас видеть в таком замечательном зале. Ал эми ушул сөздүн кытайчасы куш келипсиздер болуп калат экен. Эмне болдуңуздарбы? Voy. Mana nimalar deb tashladi? Паяңы шыңгычы аёа деп таштадым. Жок, эмне болду, жигиттер? Мындай. Силер шашып чыгып алган жоксуңарбы? Биз сахнанын артына уже күтө берип тажап кеттик. Болбойсуңар бери тарап, биз мындай эртерээк чыгып ойноп. Динамичный шап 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 ойнош керек. Айтсаң, биз эми баштадык. Биз эми баштадык. Эми баштадыңарбы? Былтыр баштаган элеңер го силер. Жок, бизде ушундай да, мындай акырын баштап, акырындык менен коюлат да, секин. Концерт 3 саат болот да, ошон үчүн. Бизде мындай чыктың, таң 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 ойнодуң, всё болду. Энергичный. Силердин ойноо эмеңер ошондой. Жок, бизде стиль өзү башкача. Стилиңер башкача. Биздин стиль ошондой да, негизинен мындай алып карагандачы. Стилиңерди мындай түшүндүрсөңөр мындай. Стилиңерди көрөйлүчү кана. Кана, стилиңерди. Көрсөтчү. Мындай. Мына силердин стилиңер ушулбу? Ооба. Биздин убакта деле болгон стиль. Кана. Бирок мына стилиңер зор экен, а? Ооба. Мен ушу стилиңерге кошулам. Каныбек, мен дагы кошулам, мен дагы. Өлдүңөр го. Мына биздин стилди көрсөтөлүбү? Силерде да стиль барбы? Ой, бизде дагы убагында сонун стилдер болгон да. Эме биздин стилди чакырган. Жакпадымбы? Стиль атылып кетти. Стиль сүйлөйүн деп калыптыр го. Кандай стиль атылып кетти? Биз 20 жылдан бери ушундай стиль менен жүрөбүз. Сүйлөй бербегилечи, мен деле мурун ак куу болчумун. Силерге окшогон 4 стилди туудуруп, чоңойтуп койгом, эмне элиң туруп калайын я? Мә! Жок, Нардака, силердин стилиңер уже силерге баш бербей калды. Урматтуу агалар, андай эмес. Силер туура эмес түшүнүп калдыңар. Биз өзүбүздүн стилди айтып, биз ырдайбыз, бийлейбиз, динамичный ойнойбуз дегенбиз да. Ойноо стили дебейсиң. Ооба, ойноо стили. Биз негизи оюндарыбызды өзгөчө динамикалуу бийлер менен баштайбыз. Вашингтон камерасы, let's go! О! Көрдүңүздөрбү? Шпыргы менен тазалап, тазалап. Наржаrak тургула. Андай бизде деле бар, кара. Кана. Кана, мындай көрөлүчү. Стиль. Майли, эми бий макул. Музыкаңарды алмаштырып койгулачы. Эмнеге? Мынау музыка 30 жылдан бери чыга берип, чыга берип, мынау музыкада койсоң. Ушуну алмаштырып Музыка. Бейшара музыкага 30 жыл болду. Ооба. Музыкада тил болгондо сиздер менен урушуп кетмек ачыга. Бул сөздүчү силерден башкаларым айткан. Анан да биздин өзгөчөлүгүбүзчү, биздин жаштардынчы. Биз рэптерди окуйбуз да. Рэптерди. Актуалдуу окуяларды рэп кылып ырдайбыз. Жандуу үн менен. Ооба. Жандуу үн менен. Кетти. Ошингтон. Ошингтон командасына. Ош кетти. Жаштар колдоп кеттик. Кетти. Зал. Улуу айтат. Балкон! 14 февраль сүйүшкөндөр жыргады, сүйгөнү жоктор баняда ыйлады. Бас. Койчу, братан. Баштай баняга. Койчу, братан. Карантин бүтүп, шайлоо башталды. Кыргызстан боюнча араба бирди алды. Майрамдагыла деди. Тилекке каршы, ал шайлоо жокко чыгарылды. Алло. Кетемин эле. Кетемин. Карантинде камадалар зеригип калды, кумары кармап тантырай баштады. Арбаңыздар, кутман кеч! Ой, кыргызым, кыргызым, асмандагы жылдызым, чак, чак, колду чак, эмне турасың, колду чак. Кетти! Эй, туугандар, тезирээк той кылгылачы. Атам бизди күндө мындай кылат. Бул ырчылар, бул шоуменер, булардын баары шаулиндер. Жоголгон чындык келе баштады, кыргыздын латышкасы жана баштады. Эй, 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 эй. Ана, жакшы болот, болот, болот. Мунуңар настоящий фонограмма болуп калды да. Канега. Караганда жакшыраак болот. Азыр биз жандуу үн менен ырдайбыз, азыр көрөсүздөр. Көрөлүчү, көрөлүчү. Азыр мына. Жандуу үн деп башканы айтат балдар. Ооба, силер жандуу үн менен ырдагыла, биз Сыймык Бешекеевдин үнү менен ырдадык. Жандуу үн деп мунуну айтат, балдар. О, кандай асылат? Нар жагынан ассаң, шерменде кылбай. Акча чыгаргандай чыгарды го. Курласын. Кет. Даярсыңарбы? Кайсы нотадан ойнойбуз? Билгендей сүрүп атат го. Кайсы ноталарда Нотанын эмне кереги бар? Жаштык жаңы кийимдей, эскирсе калган кийилбей, бозулган бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Бозулган бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Кыярса калбас күнүндөй, кырчыңы сонун гүлүндөй, кыз бойдон айым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Кыз бойдон айым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Тулпар тушунда турмушка өчпөс из калтыр сен, туягың бүтүн учурда. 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 Жакшы, өтө сонун. Эми, агалар, чындыгын айтканда, биз сиздер менен жарышканга акыбыз дагы жок. Сиздердин сахнага чыкканыңыздарга, кыргыз юморун түптөгөнүңүздөргө бир кол чаап коюңуздар, биздин агайларыбыз. Биздин агайларыбыз. Кудай буюрса, сиздердин аркаңыздардан кетебиз биз эми. Анандай кылалы, биригели дагы, чыныгы кыргыздын юморун, улуу муун, жаш муун биригип, кыргыздын юморун кыргыз бийи менен баштайлы. Кетти. Эр жигиттин кайраты, эбегейсиз айбаты, эзелтеден көк бөрү, эрендердин таймашы. Ай, рахмат. Демек, туугандар, бысмылла деп биз тамашаларыбызды баштайбыз. Алгачкы тамашабыз моундай болсун. Кыздарыбыз көп кыялданат. Эми элестетип көрүңүздөр, 18 жаштагы кыздар болочоктогу жубайын кандай кыялданат? Короче, подружка, а мен кечээ бир бала менен, короче, менин келечектеги күйөөмчү Фуркатта жери болуш керек. Анан ата энесинен башка жашаш керек. Машинасы болуш керек. Машинасы болуш керек. Көп үй болуш керек. Болсо тием, болбосо тийбейм. Молодец. Эми элестетип көрүңүздөр, 25 жаштагы кыздар болочоктогу жубайын кандай эркелетет? Короче, кечээ бир бала менен тааныштым. Үйү бар экен. Акылдуу экен. Ата энеси менен жашайт экен. Ыймандуу экен. Тийип кете берейин, а? Молодец. Боло берет. Кармап кал. Ооба, 25 жаш уже. Ооба, давай, подружка. Эми элестетип көрүңүздөр, 35 жаштагы кыздар болочоктогу күйөөсүн кандай элестетет? Подружка. Ооба. Баягы ажырашып кеткен тагаңдын номерин берчи, пожалуйста. Рахмат, улантабыз. Кийинки тамашабыз жаңы эле үйлөнгөн, үйлөнгөнүнө 2 эле күн болгон жаш үй бүлө. Мен келин тобагым. Катын. О, атасы? Чай дайынбы? Жаман бакырып алдыңыз го, дайын, дайын. Давай, чай кой. Сиз жуунуп келиң, мен чай коюп турайын. Эми элестетип көрүңүздөр, ушул эле үй бүлө арадан 5 жыл өттү. Катын! Не болуп кетти, эй? Как будто мындай үй бүлөнү багып койгондой, балдарың ачка отурат, эй, эшек, каякта жүрөсүң, акча таап келбейсиңби? Катын, просто тукум куруп койдум эле, ошону жеп алчы, сураныч. Рахмат, улантабыз. Кийинки тамаша мындай болсун. Саманчынын жолу деген повестти барыңыздар билсеңиздер керек. Эми элестетип көрүңүздөр, мына ушул повесттеги Толгонай менен Жерененин монологунан кыскача үзүндү. Саламатсыңбы, Жерене? Саламатчылык, Толгонай. Жерене, мен сага кайра келдим. Неге келдиң? Неме, Жерене, мен сага ичимдеги кайгымды, оор жүктөрүмдү айтканы келдим, Жерене. Эртең келчи, Толгонай, пожалуйста. Неге, Жерене? Толгонай, бүгүн үйдө жезден кайт деген, эртең келгин. Рахмат, улантабыз. Кийинки тамашабыз мондай болсун. Эртең 23 февраль мырзалардын майрамы. Мына ушул майрамга бир эжекебиз жолдошуна өзгөчө сюрприз кылууну туура көрүптүр. Алло, козу. Азыр эшикти ачсаң, мен сага сюрпризим бар, э? Аха. Тың-тың. Сен кимсиң? Адашып кеттим, байке, кечирип коюңузчу, сураныч. Улантабыз. Кийинки тамашабыз адамдардын сүйүүсүн көрдүңүздөр, э? Эми көрүңүздөр, жылкылардын сүйүүсү. Стоп. Эй, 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 каңгырбаш. Мен эчкимин, жылкылар мына жакта жүрөт. Улантабыз. Голливуд кинолорун барыңыздар көрсөңүздөр, э? Мына ушул кинолордо ужастар, башкача айтканда мафиялар болот. Эми элестетип көрүңүздөр, Америкадагы мафиялар кандай иштейт. Алло. Ау. Балаң менде. Анау менин балама тийбегиле 10 000 доллар. Каалаган акчаңарды берем, сураныч тийбегиле. Эми көрүңүздөр, Кыргызстандагы мафиялар кандай иштейт. Алло. Не? Балаң менде. Эй, каңгырбаш, зато катының менде. Улантабыз, барыңыздар билгендей эле кыз бала апасы да жакын болот. Эми элестетип көрүңүздөр, апасы менен кызынын маеги. Кызым. О, апа. Короче, бой жетип калдың, эми чоң болуп калдың. Кудалар келди, наконец-то келди. Мага жакты. Анан мен ошол кишиге тиейин деп атам. Улантабыз, азыркы жаштар тагыраак айтканда биз кыздар менен интернет аркылуу таанышып калганбыз. Эми элестетип көрүңүздөр, интернет аркылуу таанышкан кыз жигит түнкү саат 12де жолугуп калыптыр. Тобагыл мен кыз кайра эле. Ой, келтаспа. Кандай кызы? Жакшы. Ах, колуңуз жаман муздакпы? Мындайраак жылсаң эми. Ой. Койчу. Койсоң келсең, пожалуйста, кичине. Кой бериң дейм. Кой бербейм. Кой бериң дейм. Кой бербейм. Акыркы жолу айттым. Кой бериң дейм. Жок. Жакшылыкча кой бериң. Кой бербейм. Илиң туруп калайын, бети жок. Не түнкү саат 12де мага ушул максатта келдиң ба? Сен арам ойлош. Калашым калып кетти. Улантабыз, баардык эле адамдар өзүбүздүн денелерибизди башкара билебиз. Эми элестетип көрүңүздөр, өздөрүнүн дене мүчөлөрүн башкара албаган адамдар. Кач! Келбе! Колум башкара албайт ам, Путуму башкара албайт ам. Колум башкара албайт ам, брат, келбе! Качкыла, башкара албайт ам. Улантабыз, армиядан жаңы эле келген аскер. Анарычка! Сүйүү менин Анара! Байке, эмне болуп атасың? Мен Анара эмесмин. Мен армиядан жаңы келдим, сен мен үчүн Анарасың! Анара! Рахмат. Телевизордон туугандар баардыгыбыз рекламаларды көрсө керек. Эми элестетип көрүңүздөр, мына ушул реклама армияда болуп калса кандай болот? Жигиттер, силердин столуңарга бир нерсе жетишпейт. Не жетишпейт? Силердин столуңарга Зинанын торту жетишпейт. Бизге торттун кереги жок, Зинанын өзүн чакырып келечи сураныч. Рахмат. Армия темасы улантабыз. Өзүнө таптакыр вообще ишенбеген солдат ант берип жаткан учуру. Мен Аманбаев Алмаз Кыргыз Республикасына кызмат кылууга жана элим үчүн, жерим үчүн канымды, жанымды аябого аракет кылат болушум керек. Чалчабыз го, майли. Улантабыз. Ар бир эле ата-эне өзүнүн баласын мактаганды жакшы көрсө керек. Эми элестетип көрүңүздөр, өзүнүн кээ бир ата-энелерибиз азыркы замандын кесиптерин түшүнө бербейт. Эми көрөбүз туугандар, эки атанын маеги. Кандайсың, каке? Жакшыбы? Жакшыбы? Ден соолук жакшы. Жакшы. Мына менин балам банкта иштейт. Жакшы. Качара костюмдарды кийип алып бир сонун жерде иштейт дейсиң. Акча чыгарат экен да. Ооба, десе эле акча чыга берет. Менин балам стриптиз менен иш кылат. Жакшы, жакшы. Стриптиз, ошо стриптиз аркылуу кичине баламды үйлөдүк. Жакшы. Бир портер алдык. Кызымдын кыз узатысы тоюн өткөрдүк. Жакшы, жакшы. Мен стриптиз эмес, мен спринтер айдайм. Эмне айырмасы бар? Экөөсүндө тең турбо бар экен го. Улантабыз. ЛТР каналындагы баарыбыз билгени Жүнгөгө сапар деген телеберүү бар. Мына ошол телеберүүдөн кыскача үзүндү. Сәлеметсіздер, урматтуу телекөрөрмөндөр. Бүгүн сиздерге биз Шыңшуандын Пуфун аралда жашаган Ляман менен Пуфундун өмүр баянын айтып беребиз. Ляман менен Пуфу 16 жылдан бери балык бизнес баштап, биринчи жылы банкрот болуп калып, тагасы тынар кийин жардам берип путуна туруп кеткен. Сәлеметсизби? Сәлеметчилик. Бул балыкты кармап көрсөм болобу? Болот, ма. Ай, телекөрөрмөндөр, бул балыкты караңыздарчы, колуңду оозуңа салсаң дагы тиштебейт экен. Адамга жакшылыгы бар балык экен. Көптөгөн балыктарда жүн жок болгон болсо, бул балыкта кара-кара жүндөрү бар экен. Ай, балыкты кармадым, эми катыныңызды кармап көрсөм болобу? Мойнуңду жұлуп алам. Майла. Бери бас, эй. Улантабыз. Кийинки тамашабыз мондай болсун. Баарыбыз эле барып көрүп жүргөн роддомдун алдында болгон кыскача көрүнүш. Доске, азыр аяшың төрөйт. Төрөй? Эй, Айнура! Ау! Төрөдүңбү? Ооба. Красавчик. Ким? Красавица болот. Жатыр. Мен үчүн красавчик. Ким? Кыз. Ким? Кыз. Дагыбы? Э, кайра-кайра эле кыз төрөй бересиңби? Э, уже 8-кыз болот кайра-кайра. Өл, гәңгирбаш, ушинтип зактасызда отура берсең, 10-су хам кыз болот. Тур. Рахмат. Эгерде биз сиздердин жүзүңүздөргө кичине болсо дагы жылмаюу тартуулаган болсок, анда биз максатыбызга жеттик. Маанайыңыздар жакшы болсо бир кол чаап коюңуздарчы, пожалуйста. Сиздерден сураныч.